Ушу балама кичине жардам кылып, салымыңарды кошуп коесуңар деген үмүттөмүн. Ассаламу алейкум. Биздин фонд дагы да болсо өз ишин улантууда. Дастан экөөбүзгө жардам колун сунуу үчүн Бишкек шаарындагы Бикарт жеке клиникасына келгенбиз. Дастан экөөбүздүн жүрөгүн тез аранын ичинде алмаштыруу керек. Алла Таала керемет Куранда мындай дейт: «Өзүңөр жакшы көргөн нерсени садака кылмайынча, нафака кылмайынча эч качан ийгиликке жетпейсиңер», — дейт. Мындай өзүңүздөр көрүп тургандай, Бикарт жеке клиникасында биз Дастан экөөбүзгө жардам берүү үчүн келип отурабыз. Жаныбызда отурган болсо, Дастан экөөбүздүн апасы болот. Дастан экеге ошол тез аранын ичинде жүрөгүн алмаштыруу керек болгон. Негизи ушул жылдын март айынан баштап ооруп келе жатат. Индия мамлекетинде байкебиздин жүрөгүн алмаштыруу керек. Келиңиздер, байкебиздин жүрөгүнө жылуулук, жүзүнө жылмая тартуулаңар, баарыбыз биргеликте аракет кылабыз. Урматтуу кыргыз элим, ушу менин балам Дастан ушу 2021 март айынан бери ушул жүрөк оору менен жабыркап келет. Ушу июнь айында ушу жүрөгүн алмаштырган, үч камералуу дефибриллятор коюлган, бирок ал ушул тапта ал дагы жардам бербей, ушу балам немеси неме жүрөгүн алмаштырыш керек болуп атат ушу чет өлкөдөн. Ошон үчүн сиздерден жардам сурап кетем, кайрымдуу элим. Ушу балама кичине жардам кылып, салымыңарды кошуп коесуңар деген үмүттөмүн.